ыкчам иш аракеттердин негизинде бишкектин ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрү шектүүнүн изине түшкөн анын алкагында атайын багыттагы бөлүктүн кызматкерлери менен биргеликте кечээ отуз эки жаштагы адам кармалып ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди иликтөө иштеринин жүрүшүндө кармалган жаран мурда да жасаган бир нече кылмыштары үчүн жазага тартылганы белгилүү болду ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө ленин райондук ички иштер башкармалыгынын милиция кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү жарандын изи суй эле бишкек шаарынын аймагынын аймагында спецназ кызматкерлери менен биргеликте бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылы туулган жаран кармалып бишкек шаарынын ленин райондук соту тарабынан баш коргоо чарасы каралып эки айлык мөөнөткө бишкек шаарынын номер биринчи тергөө абагына камалган азыркы учурда аталган факт боюнча ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүп жатат учурда бул ишке тиешеси бар башка жарандардын өздүгүн жана жашаган жерин аныктап аларды кармоо аракеттери көрүлүп жатыптыр тергөөнүн алдын ала маалыматы боюнча кылмышка баргандар буга чейин жабырлануучулардын үйүндө курулуш иштерин жүргүзгөн ошол учурда акыларын толук ала албай калышкандыктан ушундай жол менен өндүрүүнү көздөгөн деген версиялар да бар эске салсак үрөй учурган карактоо сегизинчи октябрда бишкектин четиндеги жер ынтымагы конушунда болгон анда турак жайлардын бирине түнкү саат бет капчан бирөөлөр кирген алар үй ээлерин ур токмокко қорқыту коркутуу жолу менен беш жарым миң доллар жүз элүү сом жана алтымыш миң сомго бааланган зер буюмдарын алып кетишкен шектүүлөр үй ээлерине катуу күч колдонгондуктан кожоюндун жубайы катуу коркуп калганы белгилүү болду азыркы тапта психологтордун кеңешин алып дарыгерлердин көзөмөлү астында үй шартында дарыланып жатат ал эми жолдошу болсо бир жума ооруканага жатып даарыланып чыккан тергөө жүрүп жатканына байланыштуу жана шектүүлөрдүн калганы кармала элек болгондуктан дагы бир катар маалыматтар ачыкталган жок дүйшөн шаршенбеков акзат түлеев нтс